Анан мен айтат элем: козел менен текени алмаштырбагыла. Гезиттердин баарын карасам эле, тигиндей кызмат көрсөтөбүз, мындай кызмат көрсөтүп беребиз деген кулактандыруулар экен. Мергенчилик жөнүндө жок экен. Гезитке берип койдум эле, бир келин чалды. Мынтыгымын да башы кыйшайып калыптыр. Жанагы чоңдор жакшы эле бири бирин аңдыгансыйт, айланып келип эле элге тиет атаңар. Саламатсызбы? А, саламатчылык, кел айланайын. Келдим. Азыр телефондо мен сени менен сүйлөштүм беле, айланайын? Мени менен сүйлөшкөн. Мен келдим, мен, айланайын. Келгениңиз жакшы, анан, аксакал, алдыгыңызды эмне көтөрүп келдиңиз? Анан эмне, ай, мергенчи керек дедим го эле. Анан мергенчи десең, анан мынтык көтөрүп келемби? Анан сага эмне, муштап беремби сага? Айта бер, айланайын. Мындан коркпо, бул өзүмкү. Бул чоң атамдын чоң атасынын чоң атасынан калган мылтык. Өткөндө дагы ак үйдүн алдында көтөрүп кетип атсам, бирөөсү көрүп алып: «Аксакал, эмгиче тапшырбай эмне кылып жүрөсүз, бизден алдыңыз беле?» — дейт. Мээңер барбы, тааныштарыңарга бербейт белеңер, көрүнгөнгө тарката бербей дедим мен. Ошол, коркпо, айланайын. Андан көрө айта бер, айланайын, эмне кылыш керек сага? Аксакал, мага бир козелду атыш керек. Козел атабыз, любой козел атабыз, айланайын. Өмүр бою козел атып оокат кылып келатам. Сен андан көрө айт, айланайын, кайсы жердин козелу керек? «Клиент всегда прав» деп, тияндай экен, мындай экен деп айта беришет. Сен айтып кой, ар кайсы жердин козелу ар кандай болот, айланайын. Мисалы, мынабу Базар Коргондун те Арслан бабында бир козел бар. О, укмуштай шумдук козел да. Мергенчилер айылдан чыкканды ушу жытынан билет да. Баары эле ушундай кылып аңдып калсаң, аркаңда тоодо турганын көрөсүң. Ой, козел жаңгыз качпай, бир топ козелду ээрчитип алып качат. Каерден болосуң, айланайын, сен? Мен могу Жалал Абадтын Аксы деген жеринен болом. А, тетиги Аксыда. Аксыда да бир козел бар, айланайын. Ада жаман митаам козел. Бир карасаң тиги тоодо, бир карасаң бу тоодо. Аксакал, сиз Оу. каяктан болосуз? Мен о Токтогулдан болом, Кетмен төбөдөн. А Токтогулдун козелдору кандай болот? Токтогулда козел жок, айланайын. Кантип эле ушундай тогуз тоонун тоомунда, таштардын арасында бир эки козел чыкпасын? Жок, бизде жок, айланайын. Бизди улам Таласка, бир Жалал Абадка, бир Таласка кошо берип, бүт козелдер эки жакка ооп кеткен да. Сен өзү канча төлөйсүң, айланайын, ошону айтчы. 10 000 доллар төлөйм. Бир козелгобу? Азбы? Аз эмес, көп, айланайын. Эй, бир козелго 10 000 доллар төлөсөң, мен өзүм эле козел боло коем. Жок, аксакал, менин козелум азыр шаарда. Шаарда? Айтамы, таң көрү, тоодо козел калбады. Бүт эле ылдыйлап келип шаарга тыгылып атат атаң. Мынакей сүрөтү. Ашы сүрөтү менен. Айланайын, о, балекет кыз экенсиң. Тоонун башынан кантип муну тарт атаң? Эй, мунуң адам го. Адам да. Анан, эй, айланайын, мен о тоодо козелдорду айтып атам. Ким бул өзү? Күйөөм. Анан күйөөң козелбу? Капыры, капыр. Анан сен өз күйөөңө өзүң мергенчи. Кап, айланайын, кудай, кудай. Адамга адам мергенчи жалдайт деген эмне? О, кыз болбой куруп кал, кишинин жүрөгүн титиреткен. Койнуңда жатып билинбейт, катындан өткөн душман жок деген ушу да. Ой, козлёха. Айланайын. Настоящий козлюха экенсиң сен. Аксакал, сиз менин деген бар жогуна түшүнбөй эле аябай кейип атпайсызбы? Анан? Мен деле жөн эле жерден ат түрүрөйүн деген жокмун. Мен деле койчу деп канча тишими тишке басып жашап келатам. Акыркы күндөрү такыр эле ичип, чегип, уруп тээп, мени бала чакам менен үйдө кубалап атпайбы. Эми, айланайын, ал эркектин иши да. Капырай. Анан ошондо эле анан аттырып бересиңби? Мен анысына да аттырбай эле коеюн дедим. Эми болуптур деп, кечээ, аксакал, биз о жогорку айылга, күйөөм экөөбүз жогорку айылга тойго барып атпайлыкпы. Тойдон түнкү саат 3тө чыгып келатсак, алдыбыздан үч мас бала тосуп калды. Мен күйөөм эми эмне болсо да күйөөм деп аркасына бекинсем, күйөөм жана үч баланы көргөндөн кийин 180ге койгончо качып кетип калды. Анан жана үч бала менен түнкү саат 3тө көчөдө калдым да. Жаңгызбы? Анан эмне, шерик кошуп алмак белем? Ооба, шериктин эмне кереги бар андайда? А кандай кылышты анан? Туй. Эмне болду? Кандай кылышты деп, зор кылышты. Акелиз. Өзүңө жакса болуп да. Аке десем да кое бербейт, үкө десем да кое бербейт, байкеледим, иниледим. Акыры колунан чыгып жана балдардын үйгө качып барсам, күйөөм алдыман чыгып алып минтип атпайбы. Жана үч бала ким деп атпайбы. Мен ким экенин каяктан билейин, экөөбүздү тең эле тосподубу десем, алар сени кармап туруп мени кубала берди го дейт. Эркек болсо до конца эркек болбойбу анда? Анча деле эркек эмес экен да анда. Анан? Аксакал, эң кейиген жеримчи, мен күйөөмө 16 жашымда турмушка чыккам. Канчаңда? 16. Ай. Мазза кезимди алган экен да. 16 жашыман 20 жашка чыкканымча эки уул, үч кыз төрөп бердим. Бешти? Ойлонайын. Мышыктай эле тууган экенсиң да байкуш. Ай, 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 ай. Ошентип эми уулду уулдай, кызды кыздай кылып төрөп берип отурсам, кечээ дагы бир жапжаш 15 жаштагы кызды ээрчип кетип калып атпайбы. Күйөөң. Анда настоящий козел экен анда. Мен андайларды бекерге атам. Айт, кайсы катарда отурат? Жанында козлюхасын кошатайынбы азыр? Айт, айта бер. Аксакал, мен ушу башында ушу күйөөмө тием, тим эле жыргайм, укмуш кылам дебей эле, ошондо эле бир чалга эле тийип алсам болбойт беле? А эмнеге болбойт эле? Айда сонун болмок. Керек болсо кадырыңа ошол чал жетмек. Мына чал силерге киши эмеспи? Алсыз деле жаңгыздык жанга баткыдай болуп жүрөм. Сиз ыйлабай менин айтканыма түшүнсөңүз, ата. Ата дебе. Ата дебе. Ба. Соо эмес. Эй, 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 мынтип менен айлама. Карасаң, баятан бери учукпай кожо отур. Эй, эй, мынтип менен айлама. Эй, ата. Ушундай силердин эркектердин ушундай акмактыгыңардан канча аял запкы чегип атат, эй. Бүйтүп аткандай алып атып таштайбы? Эй, эй, ойнама, ойнама, мынтык менен айлама. Мынтык менен ойноба деп, мээңди чачырата атайынбы азыр? Эй, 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 мен жаманмын, айтып коеюн, эй. Эй, алды мынтык от алып кетсем, мен деп өлүп калам мен. Сен камалып кетесиң, эй кыз. Өлүп калам деп, ошо күйөөмдөй, сиздей болгон козелдорду атып камалсам акмын. Тур айда. Эй, эй, эй. Көтөр колуңу. Эй. Тим эле эй кыз деп, баятан бери тим эле укмуштай болуп мактанып аткан жериңе басып алайынбы азыр?